Салам, достор! Латокенден жаңы раздача башталды дагы. Бул раздачага сөзсүз түрдө катталышыбыз керек, себеби деген Латокенден бизге 100% төлөп берип атат. Байкагандардай эле, бул жерде giveaway, giveaway, gift, gift, gift деп турат. Бул гифтерден ар бир адам өздөрү деле түшүнсө керек. Гифтерден тандалып гана, ким утуучу болсо, ошолорго гана берилет. Ал эми азыркы бул токен баардыгыбызга бирдей түшөт, бирдей таратылат. Буга катталуу үчүн биз ссылканы басабыз дагы, бул немеге киребиз. Азыр эле чыкты, ошон үчүн буга аябай загрузка көп болуп атат, көрүп атасыздар. Отчет келбей атат, күтөбүз. Мынакей, достор, буюрса, башталды окшойт. Эми биз мына join и follow дегенди басабыз. Ушул жерден кыла баштайбыз. Твиттер постко твит кылат экенбиз да. Бул стрелканы басабыз дагы, Твиттерге киребиз. Раздача жаңы башталганда, достор, аябай неме болот, загрузка болот, загрузка болот. Эми араң күттүм. Твиттерге катталабыз, андан кийин it is done дегенди басабыз, ретвит, лайк жасайбыз. Кайра бул жерге келип, it is done басабыз. Андан кийин мындай чыгып калышы мүмкүн арасында, себеби загрузка болуп атат деп атпаймынбы. Анда деле кайра кайра it is done, check itти баса беребиз. Анан join Telegram деп Латокендин Телеграмына катталабыз. Кайра ушул раздача берип аткан жерге келип, it is done дегенди басабыз. It is done дегенди басып, join Telegram, ушул раздача болуп аткандын Телеграм каналына катталабыз. Кайра келип, it is done басабыз. Твиттерге катталабыз, кайра келип, it is done басабыз. Анан биз мына кошелекту install app дейт, Play Markеттен телефонубузга көчүрөбүз. Мынакей, открыть кылабыз дагы, ушул кошелекту телефонубузга установка кылабыз Play Markеттен. Play Markеттен установка кылып койдум, бирок ичин ачып, азыр толук түрдө ичине киришибиз керек. Мынакей, Play Markеттен ачылды, эми открыть кылабыз. Бул радио окшойт менимче, ушулар спонсор болуп, Латокен аркылуу бизге токен, бекер токен таратып атат да. Ушуларга катталганыбыз үчүн берет ал токенди. Yes дегенди басабыз. Yes дегенди басып туруп, эми биз азыр настройкиден Кубер FM деген радио экен. Мына жерде настройкинин белгиси турат, ушул жерден биз киришибиз керек. Немеге, через Google аркылуу почтабыз менен кирип кетсек болот. Мынакей, логин деп турат, астында create new wallet деп турат. Жаңы wallet ачабыз. Жаңы wallet ачып туруп, мына жерде sign in with Google деп турат, ушуну басып туруп, андан кийин мына немени, эфириумду басып кое берели. Лайзенскенин айтылбаптыр, биз үстүн басып коебуз. Үстүн басып, мына через Google почтабыздан азыр бир почта тандайбыз. Эгер почтаңар көп болсо, бир почта тандайсыңар дагы. Латокенге кирип аткан почтамды тандап койдум. Мынакей, почтаны тандагандан кийин бизге 12 сөз берет. Мынакей, достор, 12 сөз берди. 12 сөз бергенден кийин астына сөзсүз түрдө реферальный ссылканы жазыш керек экен, реферальный кодду. Ошол кодду жазгандан кийин, андан кийин мага 2500 монета берилди да. Бул жерге pending депчи, ага чейин берки телефонума берилген эмес болчу, реферал жазбадым эле. Буга жазсам, берилди. Демек, достор, ушуну сөзсүз түрдө 12 сөздү тетрадка жазып койгула, керек болот акча чыгарып атканда. Андан кийин 12 сөздүн астында. Реферальный код сурайт. Ошол кодду мен описанияга жазып коем, ошол кодду сөзсүз жазыш керек экен. Демек, бул жерден кайтабыз. Болду, бул кошелектин иши бүттү. Эми барабыз, Телеграмдан ишибизди до конца бүтүрүшүбүз керек. Мынакей, Телеграмга кайтабыз дагы, Латокендин мынакей, Телеграмдан улантабыз. Join Telegram, Латокен Телеграмына катталабыз, Инстаграмга катталабыз. Бугаларга катталганбыз ар бир раздачаларда. Эгер ким каттала элек болсо, катталса болот. Ал эми катталгандар дароо эле итиздоне чекитти баса берсеңер болот. Лайк жана Фейсбугуна катталганбыз. Мына ушинтип эле раздачага катышабыз. Мына биздин реферальный ссылкабыз болот. Ушул реферальный ссылкаңарды алып, досторуңарга таратсаңар, кошумча монета түшөт, достор.